Жалпыңыздарга ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабар YouTube каналынын көрүүчүлөрү, кадырлуу биздин катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, амансыздар. Бүгүн 21 март 2022 жыл. Биз Ноокат жергесинен сиздерге салам айтабыз. Кара Таш айыл өкмөтүнүн Калелин айылында турабыз. Экранга назар салыңыздар, жакшы аттар сатууга коюлуптур. Ушул аттар тууралуу сиздерге маалымат берип, бөлүшүп өтөбүз. Жакса, ээси менен байланышып алып каласыздар. Мына, экрандан алыстабадыңыздар, биз Эмил аканын үйүнө келип калдык. Жакшы саяпкер Эмил ака, кандайсыз, ака? Ассалому алейкум. Ден соолук жакшыбы, иштериңиз жакшыбы? Аттарды сатууга коюпсуз да? Аттарды сатууга чыгардык. Эми бул атты кичине өзүңүз, каяктан келген, породасы кандай, кандай өнөрлөрү бар, бир ооз кичине айтып бербейсизби, ака? Бул атты өзүм алып келгенмин Россиядан. Россиядан келгенби? 6 ай, 7 айлык кулундап келгем. Ошондон бери өзүбүздүн колдо ушу тарбиялап, азыр 5 жаш азыр. Азыр 5 жаш? 5 жаш болду, азыр 6га кетет эми мындан буягы. Породасына токтолуңчу эми, породасына. Породасы мунун атасы чистый англичан, апасы полукровь. Бул апасында ахалтекин менен старый типный орловский аралашма. Аралашмабы? Үч кан бар да мында азыр. Сиз эми буларды түз алып келет деп угабыз сизди. Жа, мен өзүм ошол тааныштар бар, ошолордон алып келем. Жылда алып келип, сатканын сатып, анан калганын ушинтип тарбиялап, ат кылып сатабыз да. Мындай жакшы атыңыз бар экен, жакшы бааны көрсө керек. Мына, өзү түсүнөн эле көрүнүп турат аттын. Ат былтыркы жылы афгандар келип, чаап көрүп, баа кылган эле. Анан баага, чоң баага бербедим эле. Эми ойлогон ойду кыстаган турмуш жеңет дейт, сатууга мүмкүнчүлүк болуп калды да, ошон үчүн. Сатышка туура келип калды. Ошого сатышка чыгардым. Мынакей, көрүңүздөр, афгандар кызыккан ат экен. 5 жаштагы, үйүрү дагы бар дедиңиз аттын, а? Үйүрү бар. Үйүрү дагы бар экен. Мына, жоон жолпусунан келген, атасы англисчанин, ахалтекин менен старый орловский аргындашкан, үч аттын каны бар эме экен. Бул чыгарылышта ошондо үч ат чыгат дедиңиз, э? Бүгүнкүдө үч. Мунун эми дене мүчөлөрүнү, боюну дагы өлчөп өтөбүз. Тишини көрсөтүңчү. Мына, таги аз болсо экен үстү, эми мына, так, мына, эми бөрттү, эми үстү. Үстү эми бөртүп атыптыр да. Эми бөртүп атат. Ошондо 5ке чыкмак экен да азыр, э? Эсебине 5. Канча жыл үйүрдө жүрдү ат эми? Былтыркы жылы үйүрдө жүрдү. Бир жыл эле жүрдүбү? Канча үйүргө койдуңуз эми, канча жылкыга? 14, 15 бээге. Жакшы карайбы экен үйүрдү? Үйүрү 100% ана. Үйүрү 100%. Андай тепмей, андай жаман. Эми мындай сындуу жакшы атыңыз бар экен, мындай эме улактарга дагы апардыңызбы, чабап көрдүңүзбү? Улактарга алып бардым. Эми балдар жок эле да, бүт эле Россияда да. Эми келишти булар кечээ жакында. Чабышып, сорун порун алган эми. Сорундары бар. Күлүктүгү, жеңилдиги, курчтугу тууралуу айтыңчы. Курчпат? Ончо мынча атка жеткизбейт ана, күлүктүгү күлүк. Анча мынча адам түшүп калабы үстүнөн? Бошураак адам болсо, түшүп калат. Атты урушу, кирип чыгышы кандай экен топторго? Эми кимге жаккан болсо, келип атты улакка салып көрсө хам болот, чаап көрсө хам болот. Эми мен мактасам, мактагандай болуп калат. Эч эмеси жок аттын. Салып көрүп, кандай любой жыйынга даяр экен да, салып көрсөтө бересиз. Мынакей, дене мүчөлөрү, путу, колу таза аттын. Ден соолугу, жеп ичиши. Жооштугу хам жоош. Жооштугу дагы жоошпу? Путудан бери карматат, жоош. Мына, сорларын. А мына жерде кичине мындай бир нерсенин изи турат. Бул кичинелигинде жип түшкөн бул. Жип түшкөнбү? Кичинелигинде жип түшкөн бул, эч немеси жок. Ол ошо кулун маалда жип түшкөн. Чодечи, эми мындай бастырчы ордунан, кичине ордунан алгандарыны көрсөтүп койчу. Мындай алып туруп, жаккан болсо, афгандар кызыккан атты байкайлычы, жеңилдигин дагы. Жер тарлык кылып атат. Место тар экен, э? Мына жеңил экен, ат. Жеңил, үч аяк ат. Үч аяк күлүк ат экен. Эми бунун Баям ушундай жакшы кирет бул. Топко кириши дагы ушундай башыны тик көтөрүп жүрөбү, деминип. Топко кириши жакшы. Эми буну жакшы акчага бербей койгон экенсиз убагында, өзүңүздүн айтканыңыз боюнча. Азыр эми баасыны канча деп атасыз бул аттын? Сыр бойдон эле кылтырбайлыбы муну. Эми бирдеке десең, эми комментарияда ардеке деп жазышат экен адамдар. Кимге ким жаккан болсо, Жаккан болсо, сүйлөшөбүз. Биринчи аттын баасы сыр бойдон калды. Өзүңүз менен байланышат. Кимге жаккан болсо, чыгып сүйлөшсө, сүйлөшөбүз. Бул биринчи аттын баасы сыр болду. Кийинкилердин баасын айтасызбы? Айтабыз муну. Кийинкилер айтылат, а? Мынакей, көрүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр, ат жаккан болсо, ээси менен байланышасыздар. Бул аттын баасыны Эмил ака өзү айтты. Сыр бойдон эле калтырайлы деди. Ат жаккан болсо, ээсинин өзүнөн маалымат аласыздар. Биз экранга номерлерин дагы жазып коебуз. Экранга жазып коебуз. Жаккан болсо, байланышып алып калыңыздар же биз айткан дарекке келип көрсөңүздөр болот. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылсын. Балбан келишсе, ат балбан кылат эми. Кимде кимге насип кылган болсо. Палбаны келишсе, атта айып жок. Мынакей, повороту да мындай жеңил таштайт экен өзүн, а? Бурулушу дагы аябай жеңил ат экен, туугандар. Жакса, ээси менен байланышасыздар, алып калыңыздар. Мына метрге салып дагы боюн көрсөтөбүз. Бою 1,70 экен, а? 1,70ке келди бою. Эми мына экинчи номерге байкаңыздар. Эми бул тууралуу маалымат берип бөлүшүп өтөбүз. Көрүңүздөр, эми мында боюн өлчөп, кандай порода экен, кайсыл жактан алып келинген, ээсинин өзүнөн маалымат алабыз, сурайбыз, чогуу күбө болобуз. Алыстабаңыздар экрандан. Эми мунун жашы кандай дедиңиз? Пышты болот. Жазга пышты. Эми үйдөн чыкты диям. Үчкө чыкма экен да? Жаңы үйрөтүлдүбү? Бул кайсы жактан алып келинген эми? Бул келген. Бул да Россиядан келген. Россиядан келген бул. Чогуу келгенби? Жок, муну бир жыл болуп калды буга. Апрелде келген былтыр. Сиз ошондо Россиядан өзүңүз тандап алып келесиз, а, бардыгын буларды? Апрелде келген, бир жыл болду. Апрелде? Мына апрелде бир жыл болот. Апрелде бир жыл болобу келгенине? Мунун бою канча чыгып болот экен? Муну такалары барбы азыр, такалары жокпу? Такалаттыңызбы? Такаладык эле, такасы түшүп калыптыр. А, алдын такалатып койгонсуз. Така көрүп тур да эми бир. Жоош булам. Азыр Боюн өлчөбөйлүбү эми мунун баасыны азыр барып дене мүчөлөрүн жакындан алып көрсөтөйүн мунун дагы. Болго жоош элеби бул азыр? Мунун породасы кандай деп алып келген сен муну? Азыр эми мынандайлар көбөйүп кетти да. Сурасаң эле Россия порода дейт. Эми Россиядан келген менен онунан породасы бар да Россиянын өзүнүн дагы. Өзүм алып келгем ана. Жылда ошол адамдардан алам. Атасы англичан, энеси старый типный орловский. Атасы англичан мундагы. Чистый англичан. Сиз муну бир конзаводдон алып келесизби, өзүңүздүн точкаларыңыз, тааныштарыңыз барбы? Бизде ал жакта эми эле фермерлер бар да эми. Мына кызыкка кызыккан өздөрү. Ошолордон алабыз. Боюну өлчөтөбү бул дагы? Бул деле жоош мына. Куттарын карматат, жоош, өтө жоош. Куттарын карматат. Сиз өзүңүздүн боюңуз канча чыгат эми? Боюм билбей калдым азыр эми. Мен чөгүп кеттим да, мурун 1,80 болсом. 1,70тен жогорусузбу сиз дагы? Мына метр менин колумда. Метрге салып да буну көрсөтсөк. 65 экен. 65. 65 чыгат. 65 чыгат экен, а? Эми мунун баасын канча дейсиз? Баасын айтыңчы мында сыр кылбай эми көрүүчүлөрүбүзгө. Баасы 300 000 кеми бар. 300 000 сом. Сомго 300 000 сом кеми бар. Жакшы эле кемитип берем. Жакшы эле түшүп берем деди. Мына көрүңүздөр, жакса ээси менен байланышасыздар. Канча болду эми минилип үйрөтүлгөнүнө? Эми 1-2 айдан бери миндирип. Кышта эле үйрөтүлдү. Жаңы үйрөнчүк да. Жаңы үйрөнчүк тай экен. Мынакей, жакса алып каласыздар, туугандар. Күлүк нерсе экен э өзү дагы, бул дагы күлүк. Тез. Мына ден соолугу таза деди, көрүңүздөр. Жакса, кайсы бири жакса, ээси менен байланыша бересиздер. Тишин дагы көрсөтүңүзчү, тишин дагы көрсөтүп коелу, караңгы болбосун. Мына тишин эми бузду. Мына. Так. Кунан тиштери музду. Мына. Кашка тишин эми бузду. Жоош. Жоош. Артыңкы, алдыңкы путтарын кармата берет экен, эч кандай эмеси жок экен, э? Колго жоош экен, мына көрдүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр, чапса күлүк. Эми мына экинчи номердеги быштыны да байкадыңыздар. Эми үчүнчү номерде эмне чыгат? Күтүп туруңуздар. Мына үчүнчү номерде бул тай чыкты. Бунун эми жашы кандай? 1 жаш болду да эми. Эсебине 1 жаш. 1 жаш. Буну да өзүңүз алып келгенсиз. Бул эми породасы кандай мунун? Породасы данчак. Таза данчакпы? Таза данчак. Эми булар сиз Россиянын кайсы шаарынан, кайсы областынан алып келесиз буларды? Бул Ростовдон келген. Ростовдонбу? Шеригин сатып жүргенсиз? Саттым, кече жакында эле саттым. А, жакында эле сатылдыбы? Бул данчактын бою канча чыгат экен? Тартып көрбөдүк. Өлчөбөдүңүзбү? Бирок колго жоош эле эмеген, э? Бул азыр эмнеге айтсаңыз, көбү эмени айтат да, данчак десе эле тавросу барбы деп сурашат. Бул азыр тавросу жок экен. Мисалы азыр мен көрүп турам. Ушу тавро тууралуу да бир аз кичине мындай өзүңүз айтып коюңузчу, кандай эмелерге басылат дейт. Ылайда. Тавросу бул 5-6 айлыгында келди да. Азыр эми 1 жаш болду эми эсепте. 1 жашта тавро басат экен да ал жакта. А, конзаводдун өзүндө 1 жашта басылат. 1 жашта ушундай неме тавро басат экен. Ошо көбү сурайт да, тавросу жок экен го, бар экен го деп Ооба, спор ошондой. болот экен. Азыр ошол жакта болгондо бугаям басат эди, азыр басып койду эди уже тавро. Азыр басып атат ушундай кулундарга. Азыр 1 жашта басылат экен 1 жашта алар да. басылат, ооба. Мынакей, өзүнөн, саяпкердин өзүнөн дагы сурап өттүк, тавролор тууралуу дагы суроолорду бердик. Токтоп тура бер. Эми мына дене мүчөлөрүнү, тайдын жакындан алып көрсөтөм. Буту колу таза экен, э, мунун дагы. Колго жоош окшойт бул да. Бул эми тайдын баасын канча дейсиз? Мына карчыгалары дагы жайында экен, э? Тайдын баасы арзан эле койдум. Арзан эле, жеңил-жеңил эле айтасызбы? Жеңил эле. 160 000 кеми бар. 160 000 сом кеми бар. А? Эми бардыгы тууралуу маалымат айттык. Соодаңызга береке берсин. Номерлериңизди айтып койсоңуз, сиз менен ушул тууралуу. Эми кызыккандар болсо, ээсинин байланышын телефон номерлерин айтып өтсөк. +996 кодун тересиздер, кодун сөзсүз айтып коеюн. Коңшу мамлекеттерден да, себеби бизге жазышат. 507 менен 55 87 99 номери менен байланыша бересиңиздер. WhatsApp 0220 менен 85 18 18. 85 18 18 номери WhatsApp бар экен. Дагы экранга жазып номерлерди калтырабыз. Telegramда бар экен, экранга жазып коебуз. Биз айткан номерлер менен байланыша бересиздер. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Саламатта калыңыздар. Жаккан болсо, ээси менен байланышып алыңыздар.